O şardık kengeşinin jıyındar zalı, zal en, kreslalar boş, orunuktar gezekteki çakırılıştağı öz eylerin kütü oturat. Bu rette kengeşke 45 el ökülü geled, 7% bosoğu baldan ötkön 6 partiya mücülörü. O şardık kengeşinin 4-cü çakırılışının deputatların kaulaluğa o şardık kengeşinin jıyındar zalı dayar. Birok jaŋı şaylangan el ökülderi kaçan alğaçkı oturumga çoğulat azırınca belgisiz. Mıyzam boyunca Borбордук шайлоо комиссиясы шайлоо өткөн 2 жумадан кийин мандат тапшыруусу керек. Ал эми мандат алгандан кийинки 2 жума аралыгында фракция лидерлери өз ара сүйлөшүп, алгачкы отурум боло турган күндү дайындашат. El ökülderdin gelip iş baştoosuna kala kengeşinin aparatı da kamılğa körüüdü. Alardın mildeti sessiya öte turgan zaldı dayında uyuşturup berüü. Dayardıktar bütüp oturum bolo turgan gündü gana kütüp jatışat. Birinci de şu sessiyanın başında bizdin territoriyalık izbiratın komisyanın törögası çıkıp informasiya beret. Şaylov ötkönü boyunca kimdir öttü, şolar boyunca. Anan kiyin uşul deputatların içinden en aksakalına uşul birinci sessiyanı alıp barıp uşul uyuşturu işi karalattı. Törega masalesi karalat, an orun basalarının masaları karalat. Bizim sessiya ötücü zalıbız daima dayar. Çeçim bolsa, aşağı biz aşağı layık bardık. Шайлоо өткөнүнө бир жумадан өттү. Жыйынтыгы белгилүү болгону менен Борбордук шайлоо комиссиясы жалпы жыйынтыкты расмий жария кыла элек. Ал арада шаар кеңешине өткөн партиялар ичара мандаттарын алмашып, сүйлөшүү жүргүзүп жаткандыктары белгилүү. Мандат бөлүштүргөнгө чейин тизмелерди өзгөртүүгө болот деген укуктарынан пайдаланып, тизмелерди бир топ эле өзгөртүп алгандары да маалым болду. Шайлоонун жыйынтыгы боюнча эң көп элдин добушуна ээ болгон СДПК партиясынан Ормонов Жапарбек, Кубатбеков Идрис, Эсенбаева Гульсана, Исмаилов Хамидилло, Мадаминов Ахматали, Рузыева Еркинай, Атабаев Таньяр, Толтоев Эрнист, Камчуулы Камиль, Эркебаев Тажимамат, Рашев Нурмат, Турдубаева Гульмира, Зулимов Шакер, Салиева Айгүл, Мирзаев Сухпатилла, Райымбердиев Расулберди, депутат болот. 9 мандатка ээ болгон Кыргызстан партиясынан Түленбаев Эмиль, Аматбеков Мирлан, Тажибаев Жыргалбек, Назылбеков Салман, Өмүралиева Эльмира, Алимбеков Нурзаман, Култаева Гүлшархан, Касымов Равшанбек, Нариев Жанбектер. Ал эми мекеним Кыргызстан партиясы 6 мандатка ээ болгон. Алары Каналиев Бакытбек, Орунбаев Медербек, Осмонов Ашим, Нуранов Шайырбек, Сайбидинов Маратбек, Камалов Айбек. 5 орунга ээ болгон республика атажурттан болсо Бердиев Сыраждин, Арзибаев Бекболот, Баатыров Акпарали, Азимов Жасур, Мамбетов Камчыбек. Бир бол партиясы да 5 мандатка жетишти. Алар Шоноев Бакыт, Байгазаков Алимжан, Арзиев Эсенбек, Турдубай уулу Акылбек, Курбаназаров Сейткасым. Өнүгү прогресстен Каримбеков Абдысаид, Капаров Илгиз, Нуркамилова Сыргабы, Хакимов Хатам 5 киши шаардык кеңешке бара жатат. Бул тизмелер шайлоого чейинки жария болгон тизмелерден бир топ эле айырмалуу. Жаңы түзүлгөн тизмеде партиянын жүзү болуп, алдыңкы катарда шайлоого аттанган талапкерлердин көпчүлүгүнүн ысымдары көрүнбөйт. Көпчүлүк партиялар бул боюнча өз пикирин айтуудан карманышса, айрымдары өз ара сүйлөшүп, элдин добушун алгандарына жараша мандатка ээ болорун макулдашкан. Партияда жанагы бардык партиялардагылай эле ошол шайлоо участоктору бөлүнгөн болчу. Ошол жерде ким канча голос алса, ошол Катар боюнча тизмеге киретте башында сүйлөшкөн болчу. Ошол боюнча тизме кетти. Азырынча нааразы болгондор жок, бардыгын түшүндүрүштөрүн жүргүздүк. Башында сүйлөшкөндө түшүндүрдүк баардыгын. Жогорудагы тизмелерди партиялар сунуштап, аймактык шайлоо комиссиясы тарабынан бекитилди. Бирок бул акыркы чечим эмес. Анткени Борбордук шайлоо комиссиясы жаңы тизмелерди тааный элек, өзгөрүп калуусу да ыктымал. Ал эми партия ичиндеги орун алмашууга макул болбогондор да чыкты. Өзгөртүүгө нааразы болгон бир бол партиясынын мүчөсү өз арызы менен Ош аймактык шайлоо комиссиясына кайрылды. Арасында Озеки дарылар да болду, ал эми бир бол партиясынан өдүрүсү батчын аркан деген Özün orada almasuğa makul emesin orada kaldırı peringizde de saymaştırı temsilatlar erilen. Saymaştırı temsilatı ordun parti içinde munuklu tasdiklerin negizinde anlaştırıp olmayan Borbosa'da temsilatı arzından ayrıldı. Borbosa'da temsilatı oturumu 4. April 15 Nisan'ın koyduğun. Bu sonunda
Başında sunuşталgan tizmeni шайлоодон кийин өзгөртүү биздин өлкөдө жаңылык деле болбой калды. Элдин көп доошуна ээ болуунун жолун партия лидерлери мыкты өздөштүрүшкөн. Алдыңкы катарга жаштарды, иштерман жетекчилерди, эл ишенимине кирген инсандарды кошуп, кийин арткы тизмедеги талапкерлердин алдыга жылуусу кадимки көрүнүш дейт Серепчи Жолдошбек Бөтөнөев. Булда болсо доошту көбүрөөк алуунун бир ыкмасы катары кеңири колдонулуп калды. Ал эл деле аны жакшы тааныбайт, кадыр баркы жок, эмгеги сиңген эмес, бирок чөнтөгү жакшы. Ne al adam, золотой местан ээлейт. 20 000 bir 50 000 dolar koyat dağın, algıcı alat bolboyt. Anan kalgandarı çurka bupay toptoyt dağın, buna menem deputat boldum degende, törağa, partiyanın lideri, keçirip koy, nali küçö золотой места, vatandaşkanga bolboyt, köp çıgım getirdi biz üçün, partiya üçün değil. Anan kalgandarın, partiyanın lideri kim gönülüne jaksa, жакпаган аркарак жылдырып, ким канча расход кетирди. Вот ошолундай критерийлер менен тизмени алмаштырып таштайт. Бул эң негизгиси эле элди биринчи алдаганы бул кызырды келтирет. Канткен күндө да 500 000 жакын Ош шаарынын тургундары шаардык кеңештин ишке кирүүсүн күтүүдө. Борбордук шайлоо комиссиясы бүгүн отурумга чогулуп, аймактык шайлоо комиссияларынын отчётун угууда. БШК жыйынтыкты бекитсе, кийинки жумалардан мандаттар тапшырылып, калаа кеңеши ишти баштай тургандыктары болжолдонууда. Эң негизгиси жогорку кеңештегидей мандат талашуу, ызычуу болбосо эле болгону дешет шайлоочулар. Динара Касымова, Эркинбек Баймуратов, Күн Чабыт.